Элдин арасында эм сөз болгон 15 сентябрда уруш болот деп. Айылдын башынан баштап этегине чейин ушундай күйгөн. Эки баш үйүм бар эле, аны жетелеп кетти. Кочколлор бар эле. Ушу бойдон чыккан, ушу бойдон эч нерсе калган эмес да. Булардын максаты мына анклавды өзү Тажикстанга кошуш. Качпайбыз. Жол жер берилбейт. Жол дагы бербейбиз, жер дагы берилбейт. Биз эч качан кетпейбиз. Эч качан биз бул жерди Тажикка бербейбиз да. Жумшактан ич оору, катуудан тиш оору жаман. Ар бир курттаган, сынган же түшкөн тиш карылыкты чакырат да сулуулукту качырат. Ошондуктан тишке кам көрсөңүз, тиш сизге кам көрөт. Москвада жүргөндөргө Ваш стоматолог клиникасынын филиалдарына кайрылууну сунуштайм. Каласаңыз Достоевский метросунан түшүп, Самотёчная 17А дарегине барасыз. Же Рокоссовский метросунан түшүп, Открытое шоссе көчөсү 14 дарегине баш баксаңыз болот. Анда адистер акысыз кеңеш беришет. А Ыдырыс Исаковдун атынан барсаңыз, тиштериңизди 20% арзандатуу менен даарылап беришет. Москвадан Кыргызстанга жүк ташыган ишкерлердин дагы бирин сунуштайбыз. Ишкердин аты Зайырбек. 12 жылдан бери аманатка кыянат кылбай иштеп келет. Жүктү Москванын бардык жеринен алып кете алат. Алган жүктү Кыргызстандын бардык облусуна аман жеткирерине кепилдик берет. Кыргызстанга бир аптада 2 машина жиберилет. Аманатты өзү алып барып тапшырууну каалагандар үчүн дареги Нижегородская метросу, Петров шоссеси 9, 7-чи имарат. Телефону +7 926 788 7070. Жүктөрдүн баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө. Менин атыма кайрылгандарга арзандатуу бар. Саламатсыздарбы? Мен бүгүн Баткенде жүргөнүмө 4 күн болду эми. Ошол улам бир айылды, улам бир окуяны чагылдырып бергенге аракет кылып атам. Бүгүн эми Аксайга жөнөдүк. Азыр эле мынау жана Головнойдогу заставадан өттүк. Головнойдо бир 20га жакын гана аскер отурат экен биздин жоокерлер. Эми эмне үчүн ушул жерге аз жоокер коюлат? Эмне үчүн алардын айлыгы аз болгон 20 миңден айлыгы бар дейт? Ошого окшогон маселелер, эмне үчүн алардын отурган жерлери, шарттары жакшы эмес? Азыр андан чыгып биз эми Аксайга жөнөдүк. Аксайда баратканда мына жана кечеги жарылган көпүрөдөн өттүбүз. Ошол жарылган көпүрөгө чейин мына жерде бир оор жүк ташуучу машина жарылыптыр. Мына жерде бир шит жарылыптыр. Эми болгону мындай өтө деле чоң эмес бир чакан көпүрө экен. Кече ушуну жардырып алышып, тажиктер Тажикстан Бапеш эле Тажикстан Бапеш деп кыйкырып аткан көпүрө болгон ушул экен. Бирок бул ушул Баткен менен Аксайды бириктирген көпүрө да. Азыр эми бул жерди мынанту оңдошуптур. Шагыл тегип коюшуптур жөн гана. Мына жакта дагы бир Opel машина аткылантыр, бул дагы ушул жерде жатат. Мына жакта кыргыздардын заставасы бар эле. Бул толугу менен жок болуптур. Азыр эми ушул жерден мына Тажикстан менен Кыргызстан жалпы орток колдонгон жол менен азыр Аксайга барып атабыз. Азыр ушул жерден мына Аксайдан жанагы Көкташтан келген жол менен Кожалыдан келген жол экөө бир кет дагы кошулуп туруп анан Аксайга Аксайды аралап анан Варухка өтүп кетет. Бул жагы кайра эле баягы анклав. Варух анклавы ушул жакта. Анын этегинде ошол Чакан Аксай деген айыл бар. Ал бизге карайт. Ал мурунку ушул окуяда дагы жабырланган болчу. Мурунку окуяда жабыркаланып, андан эми эле жанагы кайра калыбына келтирүү иштери бүткөн болчу да. Мына ушул жолдо Кыргызстан менен Тажикстандын машиналары жанаша эле жүрүшөт бирге эле. Бул жактан Рабатка кетет. Бул жака түз кетсек Рабатка барабыз. А эгерде мынау солго бурула турган болсок биз азыр Аксайга барабыз. Так азыр биз ушул Аксай айылына кирип баратабыз. Кире бериш жери жакшы. Бул жер эч нерсе болбоптур. Азыр мындан өтүп бир аз төрөгүн өтөлү. Мына аркы эме дагы күйгөн окшойт. Танги. Тангини дагы аралап өтүшүбүз керек экен бир катар. Так, бул үйлөр күйбөптүр. Бул үйлөр күйбөптүр. Булар жакшы. Так, бул үйлөр дагы күйбөптүр. Бул үйлөр дагы азырынча жакшы. Бул жакта жалаң азыр аскер кызматкерлери жүрүшөт. Күч органдарынын өкүлдөрү жүрөт. Жол катар ошо Кыргызстандын күч органдары жүрүшөт бул жерде. Мына үйлөр аткылантыр. Бул үйлөр аткылантыр.
Biz hazır şu Emen'in aylı borboruna geldik. Hazır biz şu Aksay aylına geldik. Aksay'da değerlilik köyü küyüp gitken. Hazır cergülüktü yaşayıcılardan anca mıca birinci serin kana erkekler kalbasa değerlilik bu yerde şu cergülüktülerde ne hiç kim yok. Anan uşul bu yerde uşu Aksay aylında 3 ayıl var da. Bu cağı Kapçıgay dep koyot. Anan Bakay dep koyot. Anan uşul Aksay. Uşul 3 ayıl. Uşul 3 ay ten ayıl ten küygön. Uşul jürümüzler hazır bu yerde uşul ayıldın başçısı Erkin Jolçuyev attuu kişi ele. Mına uşul kişige jol kaylı. Al kişi uşul ayıldı körsötüp özünün jana emesin aytıp bersin. Bu kim mi ele? Da bir jaranıbız Akılbek Batırbek degen. Мына центральный көчө, а? Бул центральный көчө. Ошол баягы МММ Варух менен Тажикстанды бириктирген көчө. Бул өтүшөлөр өтүп кетчү жол да, бул жол негизи транзит жол дейби, өткөрмөй жол бул бир. Эдешти амазыр. Жол Тажиктер өтүп кетет. Бирге колдоносуздар да? Бирге колдонобуз. Бирок асфальтты биздикилердин эсебинен болобу? Биздин эсептен, а. Мына үйлөр. Bu ette büyülürdüm. Bugünkü alkalım darmozasınız içildim. Bu Zulpukarova Seyremece deyip neydi geceyin uyumun atoğluğu menem küyüp. Evet. Hayıldın Feldişehir'de. Na üydü üstüden bir bol bol barlı. Etaj. Biliyorum ana şol alpalda azım. Na üyden içi. Fakat sizlere kitine bilingen de şu okuyalım bunu. Bilingen. Bir göster. Kitine emas jakşele bilingen. Han. Eldin arası dayam söz bolgon 15 sentyabrda uruş bolot demenin bulardın biz bilgenimin sebebi dayardanıp оор техникаларды тартып, кошумча күчтөрдү тартып атканы биз көргөнбүз да. Көргөнбүз, жеткирип турганбыз. Эми албетте бул телефон аркылуу, тил аркылуу эле, кагаз аркылуу эмес. Жеткирип турганбыз. Кимге жеткиргенсиз? Бардык көчөргөндөргө деле жеткирип турганбыз. Ушундай болуп атат деп анан администрацияларга деле жеткирип турганбыз. Чоп эми канат бизде да күч бар. Айрыкча мен көбүнчө чек арачын мына начальник заставага айтып турганбыз да. Küç yeterlik degen sözlerdi aytıp em. Dana tınçtık da bardık üzere süyöz em tınç bolsun em panika kuvayık degen. Mani karapayım elde ele bilip durgan. 15 sentyabrda bolot eken, bolot eken dep. Бирок эч ким ишенген эмес. Бирок эч ким ишенген эмес. Эми мен айтайын дегеним эле азыр мен стратегиялык маанидеги айыл деп жүрөттөр да эми нече жылдан бери. Негиз не себептен бул жерди мындай күчтөндүрбөдү да? Bir sebep, kanaydı bir sebep men küç döndürmedi. Je bir asker tolturmadı, je bir teknik alıp gelgen emes. Ha, rezultat şul. 14 sentyabrda bir sıra evakuasiya kıldık geldi. Bizge hiç şaktan komanda olgon jok, özübüz ele. Özübüz ele çıkkıla çıkkıla dep ıldıyda atış, bulak başıda atış bolgondo. Şol men 16 sentyabr günü sarı saat 6'da uje telefonda geldi de. Atış болуп атат, элди эмне кылабыз деген. Элди дагы мына рабат жолуга жылдырып турайык деп жылдырдык. Мына 8-ге 10 мүнөт калганда уже биринчи ок келип түштү биздин айылга. Каяктан келип атам? Боруктан да. Мына Борук. Борук өзү анклавда туруп алып кандай ушун ошого батынды деген. Борук анклавда туруп алып бизге канчалаган, канчалаган шарттарды коюп келип атат. Кандай шарттарды? Эми өзүнүн территорияда курган курулуштарды токтотуп келатат. Мына жолдорду курбайсың деп келатат. Бир иш кыла албай калдык да акыркы мезгилде. Ошол Варухтун, ошол анклавдын талабы менен. Анклавдын талабы менен. А өздөрү болсо анклавды шаарга айландырып берди. Бул чындык. Ачык эле айтам мен эми башка вариант бизден эмебиз жок. Шаарга айландырып берди, райондук статусту берди. Аскерди 2019 жылы 13 мартта болгон окуядан кийин мына Жеңиш Разаков неме болуп турган мезгилде вице-премьер болуп турган мезгилде сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында биздин постубуз бар эле дача постуда. Ошол алдырды. Алгандан кийин
Kim tozatı onun kruzovoy maşinasını? Baldar köp görüp jürdü bizdin baldar. Maşinalar şu yerge tiyeyin de jük taşı oğur maşinalar. Alı ötüp attı deydi. Suraştırsak BTR, BMP'lar da batat eken. Hani ho olur var o çoğun çoğun maşinalarına. Hem tanka batmağın mezgin, hem tankanı dağın bayağı da kılıp alı ötüp etse bol otik. Oşunun beri tolturu aldı. 21'i deyle bir sira, bir caranımızı öltürüp, kançalağın ülördü, küy güzüp, kettili. Bu birinci, bana yeme, buna 22. yıl, sentyavr ayında buna bir yolu Cermen'in ceksen kıldı. Kança yüküydü hazır? Hazır, 180'ge yakın yüküydü. 6 caranımız bizden ele cön caranlardan öldü. Kançalağın asker caranları ölüp gitti. Onlar da ele bizden baldardı. Mal mülk? Ya, mal mülktün eseyev yok. Bunlar gelip Kapçıgay ayılını birinci gelip polunu içi, üdün içine alıp örüktür var, o mal mülk var, o kerekti, gilem kezlemeler var, o alıp durup bu da o teknikalarla koş. Anan ki yüzgün bol vatat hazır. Kapçıgay ayılı da küç yok bol olan. Bir gana teknika olan o teknika bunaydı. 4-5 saldat boğun diye. Biz bundaydı kütmedik de bunlarda. Bunlar imanı yok. Bunlar kaç adam benim bastırıp geldiyse olur? Kanday küç benim bastırıp geldi? Bunlar bayani askerleri, cön carandar, ana koşumça bayağı atayın dayardalgan nayomnikler, çaç uzun sakalçanları var arasında. O şunda mı kanca adam cürdü dese olur talar? 500'den aşık saldat cürdü bir yakta. Taciktik. Alara karşı bizden kanca? Bizde alara karşı şol sağ abetlerge çeyin bir yürgüm olsa zastavanın 50-60 men toç tak malumatım yok ki mümkün 30-40 bu saldatı katışıp durdu da. Yani koşumça şerdin baldarı. Yani abetten ki kele başladı deyip kele başlağını menin hiçbir cin natıca bergen yok. Bizdin ayrılığı için yani. Başka caklarda mümkün atkılav atkandır. Aytuları akarağandı. Başka caklarda bizdikileri cengi valgandır. Bizdin ayrılığı için kelgen bütiyelleri dağın 5 saat, 4 saat pirkaz yok deyip turup algan uçurlar boğulttur. Ben telefonum tez ele zariyatı oturup alıp baylanıştan çıkıp gittim. Ben özümün bir 10 tabi olup alıp özünün canımızı zor saklap aldık. Kurçoğu da kalıp. Bunlar şunçalık dayardangan eken. Şunçalık izüçat eti bütkön eken de. Bakaydın canı aksay tanıdık yolu menen biterleri gelip tok firmanı al. Bir ödün 300 bin, 400 bin dolarga bütürgen tok firmasını kıy sıfır kılıp, küy güzüp, şöyle alıp, şöyle bir atvatat, bir yaktan atvatat. Ortada kaldık da. Ortada kalıp, baldar kayaklarda, boyaklarda jatıp, küştün yoktuğu, ce grajdanskilerge avtomat aruja berbegendigin natijasından öz uwagyndagy bir reşene primat etel bolgandygynan uşun darajaga jettik deyip oylaymyn. Oşondo Varuktan kanday teknikalar tüştü tajik taraptan? Varuktan bütün BMP BTR'ler tüştü de. Anan bayağı ok ötpöstör var go bayağı bronlu teknikalar. Oşolor Ошолор менен кадимкиде кыдырып эле атып жүрүптүр да. Кыдырып айылдын ичинде кыдырып мына бул үйдү мына эженин үйүн маңдайда келип табактарды тамактанып аштарды жеп кеңири. Мектептике бар флагтарын илеп жүрдү. Мектеп өрттөшкөн эмеспи? Өрттөшкөн. А мектеп да өрттөнгөн. Мектеп өрттөнгөн, айыл өкмөтүнүн зданиялары өрттөнгөн. Мына үйлөр өрттөнгөн. Капчыгай жака барсаң азыр үй жок аякта. Tangi, Kapçıgay, Tangi de... Tangi de, az biz Kapçıgay deyiz, eski katı Tangi. Üy yok, üy kalganımız. Özümüzün hareketi özümünün baldardı, ayaldardı, alıp çıkıp getip, aman saklap kaldık desek bol atıyam, Allah'ın cerdağım benim. Yani bir üydün atabala, daha bir akavuz, onun daha bir övüsü, onun bir üydün calgız oğlu, kontraktin bolu işteytele o bala ölüp 5 kişi ölüp kaldı bizden. Bundan da serlanki dağı 2 kişi gana kaldı, ha?
Ne bunda mebelderi bolgonda. Bütün teknikalar bolgon üylürün içinde. Pollar var, patologlar bit bolgon. Мына жакта бир телевизор болу бир деме бар окшойт эле ошол. Мен бул билем да диван, пиван, бардык мебель немелери бар эле да. Мен бардык элде бар эле да. Вот күйгөн үйлөрдүн бардыгын ичите бар эле. Кыз мына түлкү күл калды эми, күл. Күл. Эми айтыңызчы. Мен үйүмдө эч нерсе калган эмес. Каякта үйүңүз көрсөтсөңүз болот. Мен үйүм Капчыгайда эң башта границада. Ага жакада 52 50гө 50 жаш болдум мен амин 50 жашта атамдын үйүндө эң кичине баламын да атамдын жийгени өзүмдүн жийгеним бир күндө жок болуп кетти дейми пайгамбарыбыз айткандай биздин жашообуз 60 70 жаш деп атса эми биз мунун биягында 20 жыл 10 жылда эмне жийип жашайбыз эми даже бирок эми духтан түшпөйбүз биз эми мына ларга каршы турабыз жерибизди бербейбиз эми күйгүзмөктөн күйгүзсөм жерибизди бербейбиз да биз жерибизди бербейбиз ушул жерде жашайбыз ушул жерде өлөбүз эми мамлекет үй салып береби үшерктерди төлөп береби эми муну көрө жатарбыз да мурунку бир жыл мурунку тополоңдо анда дагы үйлөр күйгөн эле Анан ошомалда биздин бийлик айтканда биз өзүбүз өзүбүздүн күчүбүз менен кайра калыбына келтирип алабыз, Тажикстандан эч нерсе талап кылбайбыз деп. Азыр бул сапар кандай болот деп ойлойсуз? Бул сапар кандай кылыш керек? Тажикстандан талап кылыныш керек ушул нерселер үчүн компенсация. Өзү негизи Тажикстан төлөп бериш керек. Бүт түшөрүптү төлөтүш керек буларды. Керек болсо мына жолдордун мына Аксай Ворук жолу, Исфара Воруктан өткөрбөй керек болсо уже болор иш болуп бүттү эми эми биз каяка корко турган жерибиз жок өткөрбөй давай требует этсе болот негизи эми просто дагы өлүм житим деп ойлоно билбейм эми мына бийлик чечиш керек да муну эми муну мамлекет күйгүзгөн жок да муну тажик күйгүзүп атат агрессия тажик баскынчы пускай тажик тыйын тыпырыга чейин төлөтүш керек өзү негизи Бул дүйнөлүк неме дейм эле ошондой болуш керек өзү бир мыйзамы болуш керек төлөтүш керек булар жылга эки жылда калыбына келтирсе мамлекет үчүнчү жылы келип күйгүзө берсе мамлекетте эме бюджетте бай мамлекет беле бизде эми ашыкча пулубуз бар беле биз билбейм эми биздин оюбуз ушу бирок мына аларга айта турган немебиз эми черес силердин каналыңар кайрылып койсок да боло берет бирок ойлобосун тажиктер ойлобосун күйгүздүк мына кетти эч качан дух өлбөйт кыргызда кыргыздын духу өлбөйт биз ата бабаларын жерибизди кашыкканыбыз калганча бербейбиз күйгүзмөктөн күйгүзсө дагы бербейбиз биз мамлекетпиз мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз бир күн алла таала булардан көрсөтө турган күн келер бирок булар азыр эми мына күйгүздүк бардын күйгүзүп кетет деген ою болушу мүмкүн да ыйманы жок экен булар мусулман болгону менен ыймансыз экен биз эч качан кетпейбиз эч качан биз бул жерди тажикке бербейбиз да эми мунан биягыны мамлекет башчыларга мамлекетке тапшырдык эми мына керек болсо жасайт эми бир жагынан алганда эч бир өлкө башчы мен жаман болоюн мен элди ушинтип чөгөлөтүп салайын отургузуп салайын деп келбейт да эми Жапаров деле атып келген жок да мен ойлойм да азыр эми ал деле аракет кылып атса керек бирок азыр эми ушундай окуя болду сиздин оюңузча эми сиз мисалы Жапаровдун ордунда же Ташиевдин ордунда болсоңуз сиз эмне кылмаксыз бирок мен азыр алардын ордунда эмесмин да Идрис эмне кылыш керек деп ойлойсуз бирок мен алар мен Жапаровдун орду эмес Ташиевдин орду эле болгонумда эле мен талкалакмакмын да ушул оруктучу дагы бир сыйра мен кечээ деле айтканмын жок дегенде Чорчунар деген заставасы бар ошол жака чейин жер менен биздикидей кылып күл кылган да кылып салыш керек эле да буларды эми кечээ биз эч вариант калбады көп экен эми атышып чек арачыларыбыз эми атып атканы менен эч болбой мына басып кирип полный басып алды деп басып алып күйгүздүлөр да бүтүн ушул үйдүн эгиси ушул үйдүн ичинде эми
bir tonga yakın kurgatılgan örgü var ile balası aytıp jürüttüler. Satam, oykulam, bokulam deyip jür. Büt tonop ketti de şeka kirip alıp. Hemi birlik başına turgandarga küç kuvat bersin. İnsap berip iman bersin hem. Korkmoş gerek. Korkoturgan jeribiz de yok. Kalbadı yine korkoturgan jeribiz. Şunça tınçtıkka ündöp geldik. Tınçtık bolsun, tınçtık bolsun. Bana özleri kalagan bolsa Tengata süylöş gerek, Tengata iş kılış gerek de. Hmm. Ben aytpaymın hemen, bular memleket başta oturup alıp o iştığı, sen aytkanday, japarıp bile hareket kılıp atkandır. Hareket kılıp atat, yakşı ketip atat hele, kır aksayağa köngül yakşı burulup atat hele, bana sosyaldık meseleler boyunca. Onu duruk bana buldu hemen, bu konuşur. Birinci çekeran taktaş gerek de. Zımdı tartış gerek. Anan başka işti cesaş gerek. Hem hazır oylup duraz hem bana kıştan kelip balıp atat. Üylördü salıp erse. Salıp erdi değilik memleket. Tölüp erdi. Bağırdık çoğuzluk. Kim keypildik beret ki inki cili dağın küyüzüp salıp ayıt atıp ayıt de. Çeker ağızı bekemdeşiyiz gerek. Kuraturgan derselerdi kuruş gerek. Her askerdi köy ötüş gerek. Çekeranı basıp ötkendi, ıyık çeker ağızı basıp ötkendi, talgalaşımız gerek. Biz çeker ağız, ıyık biz üçün. Biz hiç teke talaşmayız. Bir dağı misal resmi yemedi, misal Tacik taraftan Kırgızlar mı onun da yakıldı, biz uşağı çoğup kılıtağız, yol olsa misal mına o ceri yüzdü bir beyt at, ce mına o su yüzdü bir beyt at degen bir domat mı gülek mi değil mi? Çok. Bizde bunların ceriden kereyemez. Bunların cahiyeti yem kereyemez. Bizdeki özüzge geçerlik. Hmm. Bunların maksatı buna o anklaftı özü Tacikistan'a koşuş. Bu bayağı bir düşünmeden bir ahmaktın oyunu oylu atat da bunlar hem. Şu an koşu alavuz diye. Bunların neye gizgele maksatı şu ol. Biz bunlarga su berbeye koyuşka suyun başı da bunlar turat. Yerini tartu alı vayvuz aytu atpayım. Yerleri kereyim nabarot. Bunlar bizim yerleri tartu alı atat. Kişide kişinin cilip olsa zorlukça hem bana bu tırka yılı 35 hektar ceribizi cönlü alıp koydu. 2020 yılı. O kadar meyli dedik. Biz bunlardan cer talaş bayıca bir su beri bayı koyu boyuz. Bir caktan bu bayıız. Bunlar şunların bir edin beni maksatı. Boruktu. Apar kocalığa koşuş gerek. Anklaftan çıkış gerek. Şu anda yolda oturan bolsa bütün de leylek anklafta kalıp kalıp bayı bizde. Hem bunların oyu şol. Hem bu ol bol bolgon oy da bu biz üçün Kırgız birliği üçün Kırgız memleketi üçün bu anklaftan çıkarıp koridor verip koyuş bu çok nerseni bular şöntüp şonu maksat kılıp jürüp. Şo negizde buna kap çıkaydı talqalap bir yaqta talqalap jürbe bilir. Hemi yaşlar var bizde daha bizde de yel köyüydü. Hem tört bizim üylerdi küygüzüp görseler biz bıyaktan ketip kalbayız da. Memleket var degende. Bıyakta Varuk'ta kaç ay el yaşaydı özü? Varuk'ta ben şu kiçinemde ile 40 bin el yaşaydı deyip uçuşu elek. Hem toşuna malumatımız yok da bizde. 40 binden köp bü, az bü. Yok degende 30 binden yukarı kalk var da bıyakta. Ondan köp olayım. Hem ayıp atmayayım mı? Malumat, toşuna malumatımız yok. Ben kiçindeki elimde ile uçuşu elem. 40 bin, bunamda gördün mü ona teknikalarını? Çok maşinalardan cük ertemen ötüp gitti laz kaydı. Hmm. Bunun içinde ne var ekeni hiç kim bilmeydi. Sizlerden nurda alan cükleri taşıp getip atsa gerekti. Yok bu buyaka cük, Voruk Anklaf'a cük alıp gitti. Hmm. Pustoyu kaydıp getip atas. Bu boy pripas, aruja. Alardı Anklaf'a kirip getip atan cüktü. Bizdikleri tekşerbe ettiriyor. Tekşerbe ettiriyor. Ayıp atmayın mı? 13. Mart, yılı 13. Mart'tan ki kelişim negizinde tostuğuz var ya. Kalk balonjuna bana başa kuruzlar tos oteli. Az tos boyut. Tos boyut. Kaysıl kelişim abi? Bu ayıp tuttum o. Cengiş Razakı vice premier ministri olup durgan mezgilde. Tınçlık oranı otuş için bir kelişim tüzülgen eken. Şu protokol tüzülgen eken. Protokoldu körgen emes mi biz daha? Joğur kengeşke de az daha az körsütken emeskene al kişiler. Javgeşik arkasında körüyoruz de.
Hiç yok bilmeyiz de, düşünüksüz. Şu negizde pos alıngan da. Pos alıngan. Pos alındı, tekşerüü toktadı. Toktadı. Şunusunu gana bildik de biz. Oşundan keyin Tajikistan'dan oor teknikaları... Ötü başlagan da, bana 2 yıl, 3 yıldan beri ötü otattı. Oşunun natijası hazırkı okuya. Aga çeyin bizim baldar bir oor teknikanın cüktöp kilatkanını tosup kaytargan. O onda pos barıdı. Hazır pos çoğuyor. Demek bilgen jasa olatken de bunun içinde. Hazır hem bizde mana memleketimiz kançalagan pulda artık koratıp jol dörtü salıp atat. Bırak antayın desen hazır Özbekistan'a dele mana soğuk anklav var da Özbekistan'dan bizde. Anan al dele kerek bolsa aeroportundan beri tanktarından beri alıp kelip tizip koygon go. Soğukko dele. Jaa dele var da. Biz misal kaysıl ошол misal Özbekistan'da kalgan aylıbızga je Tajikistan'da kalgan aylıbızga ошентип бир танк алып кирип же бир танк эмес кичинекей бир курал алып кире алып атабызбы? Жок. Эми сокту билбейт экенмин ачыгын айтканда. Сокко аэропорт куруп коюшпады. Аэропорт курду деп укту эми сокту. Бирок бизде постубуз бар эле, шоягыны билет элем да мен эми. Постубуз бар эле кадимкидей оор жүк ташуучу машиналар текшерилип өтөт эле. Азыр şu айылдын içinde жанагы жарылбай калган снарядтарды, гранаталарды ошо Кыргызстан саперлери келип жыйнап жардырып атышат. Азыр эми башка айылдарга кирип көрөлү мындай көчөлөргө. Кирип ошо көчөлөрдөгү жанагы үйлөрдүн келтирилген зыяндын абалын көргөзүп коёлу деп атам да. Азыр ошол Аксай айылынан бир 30-35 чамалуу үй, Бакай айылынан дагы 30-35 чамалуу үй. Андан сырткары мына Таңги деген айыл бар. Эски аты Таңги, азыркы аты Капчыгай. Ошо Капчыгайдан 80дей үй деп атат. Толук Капчыгай айылы толук күйүп кеткен. Ошо Капчыгайга барып атам азыр. Капчыгайга барыш үчүн мына Варухка жетип, ошо Варухтун жанынан бурулганга туура келет. Азыр Варухтун алдындагы ошол көпүрө бурулуп ошол көпүрө аркылуу өтүп барабыз азыр. Бул жагы Тажикстан. Булардан Тажикстандан бир дагы үй күйгөн эмес. Кечеги Тополоңдо жалаан кыргыздардын үйлөрү өрттөлгөн. Мына турган айыл бул ошол Капчыгай айылы. Мына ушул айыл аркылуу жанагы Варухтан Кожалыга жол салабыз деп ошол Капчыгай айылынын үстүнөн мурдараак жанагы Тажикстан жол сураган. Анан ага жол берип коюптур Ташиев деп бул жердин эли бир катар ызычуу болгон эле. Азыр эми мына ошол айыл толугу менен күйүп кетиптир. Ошол жол бербейбиз деген айыл. Бул кайсы бирден келди? Ошол Тажикстан ошол жана өзүнүн планы боюнча ошол Варухтан Капчыгай айылы аркылуу Кожалыга жол салуунун планын ишке ашыруу максатында кылгандай да, ошол Капчыгай айылын толугу менен өрттөптүр азыр. Жалпысынан 80дей үй күйгөн деп атышат. Мына бала бакча күйбөптүр, э? Өрттөлбөптүр. А, мына үйлөр өрттөлүптүр. Мына Капчыгайдагы. Мына үй өрттөлүптүр. Бул жакта кыргыз милициялары жүрөт азыр. Тетиги турган дөңдөгү үй өрттөлүптүр. Мына үй, мына караңыздар, эч нерсе калбаптыр. Азыр мына жолдун эки бети тең бүтүндөй өрттөлгөн, мына караңыздар, эч нерсе калбаптыр. Бир жыл мурун эле мен ушул айылга келип кеткен элем, бир жыл мурун айыл бейкапар болчу. Мындай окуя болот деген нерсе бул айылдын оюнда жок болчу. Үй чуктаса түшүнө кирбесе керек эле. Мына үйлөрдүн биринде дагы, азыр ушулардын биринин дагы кожоюну жок азыр. Мына машинаны караң, ошо гаражда турган жеринен аткыланыптыр. Эмне кылдыңар? Айылга бүгүн келдиңерби? Айылга бүгүн келдик. Кандай кабыл болду асыңар? Тагдыр. Тагдыр. Тагдырда ушул бар экен. Баш ийебиз, башка эмне кылабыз? Эми былтыр мен бул айылга келгенмин да. Анан ошондо Тажикстан ушул айылдын үстү аркылуу
жол сурап атыптыр. Мындан ушул Капчыгай аркылуу өтүп, наркы Кожалыга жол салып, андан ары Тажикстанга, Тажикстан менен Варукту бириктиребиз деп атышыптыр деген сөз бар эле. Анан ошол боюнча мен келген элем да. Азыр мына үйлөрдүн өрттөлгөнүн Тажикстан ошол план боюнча өрттөдү деп ойлобой атасыңарбы? Энди элдин арасында ар кандай неме бар? Энди мындай карап турган адамга ошондой болуп сезилет бирок. Азыр мындай карап турсаң, Аксай жактан эч кандай көп эле мындай неме болгон эмес да, бирок основной Капчыгай айылы. Айылдын башынан баштап этегине чейин ушундай күйгөн. Толук эле күйгөн. Тоналган. 90%. Даже 95% деп койсо да болот да. Мына жардын астында 5% үй калган. Ошол бала акча менен мына где-то 9 кожолук барбы? Ошолор. 80 канча үй күйдү дешип атат бул жакта? Деп билбедим, менде дагы толук маалымат жок. Мен дагы бүгүн келдим мен дагы бул жерге. Биз сенин үйүң кайсыл? Жер жогорутта мен. Сенин үйүң да көйүппү? Эч нерсе калган эмес. Же бир эле менин үйүм эмес, бардык айылдын үйү күйүп калган. Кошуналардан эч ким үйү калган эмес, бардыгы күйүп калган. Баштап тоноп туруп анан өрттөшпү? Билбейм, ал жагы бизге караңгы да. Же мисалы азыр өрүк сөрүк камдаган нерселериңер бар эле да, ошолоруңардын жок дегенде күйгөн данеги калыш керек да эми, ошолор турабы же? Тоногон анан тааныш тажиктер тоногон дейт, баягы немелерге жазып коюптур атына. Бул үйдө ушул бала жашаган деп. Астыда 2000 жылкы баланын атын жазып коюптур, ошол жашаган билет экен ошол өрттөгөн адам. Үйгө ошентип жазып коюптур. Немесиге, дарбазасыга. Самолеттин сүрөтүн аны тартып коюптур. Эми кеткиле дегенде берди, короче, биз байрам алып жол кылабыз дегенде калды. Короче, бул биздин бийликтин мындай өкөтүлө келишип кылып койгондой болуп калды да. Анан бийликтегилер келип салаттар. Наракта тиктеп туруптур, дөңгү маста. Бирде пограны уруш туруптур, алар түшпөптүр да, эл билсин балдар. Бизде приказ жок деп. Берки немелер урушуп талашып өлүп кетти. Пограндан булар. Мен бирок өзүм берди эмес элем. Ошол күнү шаарда элем, ошол күнү эле учуп келе элем. Актан өтө албай калдым. Сиздин үйүңүз дагы күйүптү? Ооба, менин үйүм Аксайда. Мына границада жашайт элем, меники эч ким калбаптыр. Эч нерсе калбаптыр. Азыр эми сиздердин мына жаштар, жаштардын оюн сурагым келет. Эми сиздер эмне кылайын деп атасыздар? Маанай кандай эми? Маанай эми таштап кетип калабыз деп. Маанай самый главный биздин бала чака аман эсен калганыга Кудайга шүгүр деп олтурабыз. Эми таштап качып кеткиле, эми ал таштап качып кетсек уят да. Таштап качпайбыз, заново кайтып үйлөрдү тургузуп күчүбүз жетишинче дальше жашоодо улантабыз. Качпайбыз. Жол жер берилбейт. Жол дагы бербейбиз, жер дагы берилбейт. Анан дагы бийликке суроо бергим келет да, эмне үчүн булар мындай приказды бербей туруп кала берет да. Мурдагы урушта дагы ошондой болгон эле. Приказды бербей, анан айласыздан баягы тажиктер уже минометти колдонуп баштаганда айласыздан приказ болгон да, мурдагысында дагы. Анан ошол баягы Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев келип Аксайда чогулуш өткөргөн мезгилде менин атам чыгып сүйлөгөн, эртеси күнү биздин үйгө какой-то мындай милициялар келген да, эмне себептен келген мен дагы түшүнбөй калдым. Мен жок суракка тарттыбы, эмне үчүн сүйлөдүң дедиби, кандай түшүнбөдүм. Жок, ошентип неме кылган. Жок, келип жөн эле келип жөн чай ичип чай ичип эле кеткенби же? Жок, келген, бирок атам жок болчу да үйдө. Кыдырышта болгон мугалим да. Анан телефон номерге чалган экен, эми телефондо сүйлөшкөн, ал жагы мага караңгы да кандай болгон. Азыр эми бул нерсе жылын эле өнөкөт болуп калды бул. Жылда ушул нерсе кайталанып турат. Бир жыл биякта, бир жыл биякта. Катар военный техникаларды сатып алдык деди, бирок 2006 полоңдо, бирок бул жерге келгенин көрбөй калдык да биз. Бирок жакшы акыр чакта мындай энди мындай военный техникаларды мындай жарыя кылыштагы көп эле мындай по закону өзү туура келбесе керек. Если мындай көрүп турат, жылда уруш болуп турат, алган болсо столицада сактап отуруштун кереги жок да, алып келип мындай кооптуу жерлерге
koysa bolat. Anan mına varğa kirgizgen teknikalar. Keçegi ayılğa 4 brainrolni teknikalar kirip geldi tajiklerdin. Kırgızlarda jok. Varğa biz parat ötkörübüz dep kirgizgen, abratına çıkarğan emes. Kırgızlar kirgizdi, abratına çıkarılsa çıkarıp gördü. Bizdin birlik şunçalık neme pas bu kanday. Же коркоо Тажикстанда, ошол жагында мындай үзбөй, кеспей бийликке жеткирсеңер жакшы болот. Анан кимде тен бийликти көрүп турса керек. Биз ар ушунчалык билип турабыз, алар бизге караганда да көбүрөөк билип турса керек бийлик. Себеби дегенде уруш боло берет, тактикасы боюнча бийликтегилер сүйлөшө берет. Токтотобуз, дальше улантабыз. Жаба боло берет да. Бирок бийликте жакшы эле, мына азыр мыналар мамлекеттин ишин кылып жүрөт. Тергөөчүлөр жүрөбү азыр осмотр кылып табы? Ошолор жүрөт текшерип. Биз дагы мындай жаздырып чыктык. Анда үйдө барларды дагы, жокторду дагы эмесин жителдердин күбө катары киргизип жазып чыгып ататтар. Если мүмкүнчүлүк болсо, телефондо байланыштырып атат эмесин балдар. Ушундай иштер болуп атат. Бирок эми да дальше да карап көрөбүз. Бирок качып кетпейбиз да, главный. Сиздин оюңуз кандай? Мен деле ошол катпайбыз, ошол жерде жашайбыз. Биздин үйгө киргизди деп эле качып кетиш болбойт да эми. Жашай бериш керек. Тынч жашаш үчүн эмне кылыш керек деп ойлойсуз? Тынч жашаш үчүн эми бизде болбой калды ал. Мурда немелер чечип койгондо бизде келген бийлик сатып кете берип, бизде азыр башым болбой калды чечишке. Граница шахматный болуп кетти. Аякты сатып берди, бияк сатып берди. Билбейм, азыр эми чечип болуп атат. Границаны бирок чечип койсо жакшы болмок. Азыр биз деле коркпой жашайбыз. Азыр биз же шаарга чыга албайбыз, же бияка балдарга келе албайбыз, орто жолдо эле жүрөбүз. Мен кеткениме 3 ай болду эле, кайрадан кайтып келдим Россиядан. Ушинтип ушундай болду эле. Эми ошол күнү эле билетти алдым, келе бердим. Бул жерде үйүм күйүп кетсе 5 балам бар. Көчөдө калсаң мен шаарда иштегенимден бери токтом. Мен бирок кайтып келгенге аштык келем. Азыр балдарыңызды каякта кармап атасыз? Бул жерде бир эки күнгө жайлап койгон, мына жерде жолдо. Мына Таргой жакта билбейм, дальше билбейм эмне кылам. Ал жагын эртең билбесем эми көрөбүз да, бир жерге квартирага чыгам да. Каршыда башым катып калды. Мен бир аяка жүгүрөм азыр, бир бияка бүгүн тактайт экен деди, бияка келдим. Билбесем эми азыр ушул жерде калам, кетсем же тосуна билбейм. Кеч кирип калды, кетиш керек эми бирди. Эч ким деле калбады. Азыр эми үйүңүз күйсө, бала чакаңыздын мындай алганда бала чакаңыз эле бир эле үстүндөгү кийим менен калыптыр да. Ушул бойдон чыккан, ушул бойдон эч неме калган эмес да. Кийим да жок, неме да жок. Документтерин алып калыптыр, жакшы. Мектепке жеткен ошолорго да шүгүр, өздөрү аман калса болду да. Бирок эми иштеп табабыз го ар жагын. Бул сиздин үйүңүзбү? Ооба. Атыңыз ким? Жолдубаев Мансурбек. Окуя кандай болду эле ошол күнү? Окуя кирип келип эле байылдын башынан аягы күйгүзүп кетти да. Сиздер каякта элеңиздер? Биз шиерде эле кааран качып чыктык да айылдан. Катын бала чака? Катын бала чаканы буяктан алып барып уратка рабатка жөнөттүк. Болгон окуя ошол да. 16 күнү эрте саар менен саат 15:00 кам 8:00 башталды уруш. Сонун апарып ташап өзү шетте калдык, кесек шуулап калды эми. Бул жакта эмнелер бар эле? Неңиз күйдү азыр? Бул жакта баары үйгө керектүү нерселер болгон да бардыгы. Эмнелер эми? Газ пилота, саш пилота, үйгө керектүү нерселер, буюмдар. Мына жагыңыз калып тура бир жагы. Бир жагы калып тур. Кудайга шүгүр. Мал мүлкчү? Мал мүлк эки баш үйүм бар эле, аны жетелеп кетиптир. Кочколор бар эле, эки баш. Машина бар эле. Машинаны ал Грансиядан ар жака алып барып ташап, атып кетип калыптырлар. Болондорун жарып. Ошол кече сүдүрө алып келип, бияка киргизип ташадым. Границадан нарака өткөрүп койсо, анда кантип алып келдиңиз? Милициялар сүйлөшкөн түшөт да эки тарап. Барып кала бергиле да, анан барып тартып алып чыктык да бери.
bu eşekten... Keç uşu yerde jatı otas mı? Yok, böyle hiç kim kalmaydı tabi ette. Aksay'a varıp jatı ağız, Batken'e varı ağız, Balaçaka'nın bir havar al ağız. Balaçaka kayaktı hazır? Balaçaka Batken'de. Siz de koyun bari büyüğünüzün jarımı kaldırın. Kiyim keçek bir demeleri daha olsun gerek. Ha, kiyim keçek var. İçi gökülsen, bağırlığın tutup saldırır. Hazır ayıtı atışat koy, keçinde daha gelip kübeğin üyelerde daha andan beter kügüzüp ketu atışıptır Tacikistan saldatlar de. Bir yerde hiç kim bulursa kegen kim bilir. Kelse gelip çatkanlar da. Alacak da garajın bağlı, mal sarayı bütün şey yaptılar da. Hazır emi ne maksat menen kıldı de öyleysen bunlar. Niye talaştan? Kim bilir bunların o yukanda taşıyıp berip koygan bu yoldu. Tangini talkılakla degen olsa. То есть сиз баягы Капчыгай аркылуу мына кожалыгы өткөн жолду бериш үчүн ушундай болду дейсизби? Шонту ойлойбуз да эл. Биз шонту ойлойбуз энди. То есть бул баягы мындан 1 жыл мурун жанагы бул жерден Варух, Капчыгай, Кожалы жолунун курулушу жөнүндө сөз болгон, туурабы? Азыр бул ошол план менен кетип атат деп атасызбы? Шонту ойлойбуз да эмне биз? Биз эми жолду Birsen, birbirsen biz yoldan ötközmüyoruz, birbiriz bir yerde. Kantı böreğiz biz. Yol kan bir oydu, yekte yol turatı. Ötüp hiç kim toskoldu kılvaydı. Kalağında ötü atmayı olsun. Olurgu ne, bir metre sayın yeri yol veririz gerek mi ara ayıldan? Şu yoldan ötüversin hiç kim toskoldu kılvaydı. Qalaganda ötüp кетип атат да, эч ким тоскоолду кылбайт. Капчыгай айылында жүрөмүн. Капчыгай айылы кайсыл жаак дешиңиздер мүмкүн. Азыр ошон үчүн мына кагазды алып даярданып алдым. Ошого чызып көргөзүп берем. Капчыгай айылы бул баягы мына Ак суу дарыясынын оң бетинде жайгашкан. Анан бул жер былтыр бир талашка түшкөн. Анткени былтыркы мындан 1 жыл мурунку тополоңдо ушул Капчыгай айылы жөнүндө конкреттүү сөз болгон. То есть биздин үстүбүздө азыр ушул Капчыгай айылынын жогору жагында, то есть түштүк тарабында Варух жайгашкан, а түндүк тарабында Тажикстан жайгашкан. Анан ушул Тажикстан менен Варух анклавын бириктириш үчүн муну жактан ушул Капчыгай айылынын жогору жагынан муну бир 50 метр нарактан жол салып ошол жакка алып өтөбүз деген маселе болгон. Бирок ошондо Капчыгайдын тургундары баардыгы караманча каршы чыгышып, бул жерден жер бербейбиз деп чыгышкан. Ошондо баягы Ташиевдин өзүнө дагы каршы чыгышып, ошол Ташиев бул жерден жер берип коюптур деген дагы ызычуу сөздөр болгон. Анын баардыгын мен YouTube'тан ошондо көргөзгөнмүн. Аны көргөнсүздөр. Азыр ссылкасын дагы коюп коёбуз, кайрадан көрбөгөндөр көрсө болот. Азыр эми мен ошондо кайрадан мындай бир жакшылап мына кагазга чийип көрсөтүп берейин деп атам да. Мына мындай. Мынтип түшүндүрүп берейин. Азыр мына жер мындай деп коелу. Мындай чызалы. Мындай чызалы. Эми мына жак чыгыш тарап. Бул чыгыш. Бул жакта мына жерде Баткен шаары жайгашкан деп коелу. Анан мына жагы батыш. Бул жагы батыш. Батыш бул жак лейлек. Анан муну жерде түштүктө бул жерде Варух жайгашкан. Варух. А муну жак Тажикстан. Муну түндүк тарапта Тажикстан жайгашкан. Тажикстандын эми чоң жери да. Эми муну жер төркөчө. Баягы чырлуу бар, дайыма талаш болгон ушул төркөчө. Бирок мындай жер бар. Азыр муну жерден кыргыздардын айылы бар эле. Ушул жолду бойлой бул жактан мына Ак суу дарыясы мына дагы өтөт. Ак суу дарыясы ушул жерден мына жолдун эки бетинен кылып койдум эми. Негизинен эми ушул жол бир туруп мына дарыянын бул бетине өтүп, бул бетине өтүп жүрүп отурат. Кыскасы көпүрөлөр бар. Бир туруп бул жака, бир туруп бул жака өтүп, анан ушул Варухка кирет. Анан Варухтун жанында Варухка чаап таш эле кичинекей мына жерде жайгашкан кичинекей биздин айыл бар, Кыргызстандын айылы бул.
Жанагы Аксай айылы деп аталат. Аксай. Аксай. Анан муну жагында ошо Аксайга чапташып эле, муну жагынан мындай алганда, ошо дарыянын муну дарыя ылдый карап агат. Ылдый карап агат. Ушул дарыянын мунундай жеринен ушул жерге чейин мындайынан ушул Капчыгай айылы жайгашкан. Биз азыр турган жер Капчыгай. Капчыгай айылы. Эми ушул Капчыгай айылынан былтыр муну жакта Тажикстандын Кожалы деген айылы жайгашкан. Эми аны мындай кылып көргөзөлү. Ушундай болуп мына Кожалы. Кожалы эле же Кожа, кыскасы Кожа бир деме деген сөз. Кожалы болуш керек. Кожалы ооба. Кожалы. Эми Тажикстан былтыр мынандай жол сураган. Ушул Капчыгай айылынын үстүнөн мынандай өтүп анан ушул головнойдун үстүнөн анан мынтип Кожалыга бириктирген жол болсо, ошондо мына Тажикстан менен ушул жолду бириктирип кетебиз деген тилегин, деген оюн былтыр айтышкан. Мына жерден көпүрө курабыз дешкен. Анан көпүрө аркылуу мына жерден анан ушинтип өтүп, мына Кожалыга өтүп кетебиз. Кожалыдан анан Тажикстанга кирип кетебиз деген каалоосун айтышкан. Мына ушул жолду сурашкан. Бирок анда Капчыгайлыктар дагы, Аксайлыктар дагы буга макул болбой коюшкан. Анткени азыр Тажикстан мына жерден, мына Кожалыдан чыгып, түз ушул Аксайды аралап Варукка кирип атышат. Ушундай жолу бар. Буларга эч кандай тоскоолдук болбойт. Тоскоолдук болгон эмес эч качан. Себеби мына жакта азыр 40 миң адам деп айтышат. Чынчында келгенде бир 80-100 миң адам жашаган чоң бул район. Буга район деген статус берилген. Азыр кече айтып атышат, ушул жерден оор техникалар, кадимки БТР, БМПлар чыгып, Аксайды аткылады деп атат. Демек бул жерге техникалардын алып кирилишине, ошол оор аскердик техникалардын алып кирилишине Кыргызстан жол берген. Анткени буга чейин жана айтышты, буга чейин ушул Варукка кире турган жолдо пост бар эле, оор жүк ташуучу машиналар текшерилет эле, ага баягы аскердик техникалар, ошол жанагы мыйзамда көрсөтүлгөн бул жака киргизилбей турган техникалар киргизилчү эмес деп атат да. Алар текшерилчү деп атат. Азыр эми текшерилбей калыптыр. Ошонун айынан бул жактан чыккан жүк толугу менен бемарал ээн эркин кирип отурган. Ошол жүк ташуучу машиналарды ошол БМП, БТРлер келген деп бири айтат, кээ бирлери айтат, ошол Тажикстан ушул Варукта жанагы аскердик парад өткөрөбүз, ошон үчүн аскердик техникаларды бизге киргизгүүгө уруксат бериңиздер деп берип туруп, ошол бойдон кайрадан ошол аскердик техникаларды чыгарып кеткен эмес деген дагы сөз бар. Мына ошол чыгарылбаган, Варуктан чыгарылбаган аскердик техникалар кечеги тополоңдо пайдаланылды деген версиялар азыр айтылып атат. Бул эми канчалык чын, канчалык жалган билбейм, бирок ошол жерде БМП, БТРлерди эл көргөн. То есть Варукка, ошол анклавга БМП, БТРлер, ушул аскердик техникалар кандайдыр бир жол менен кирген. Ага биз жол бергенбиз. Азыр эми талаш ушул. Мына ушул жол үчүн ушул Капчыгай айылын толук өрттөгөндөй болуп турат. Азыр биз Капчыгайдын ортосундагы мына Борбордук көчөсүндө жүрөбүз. Борбордук көчөдөгү мына үйлөрдүн баардыгы жол катар, мына үйлөр деп коелу. Ушул үйлөрдүн баардыгы жол катар, баардыгы толук жолдун эки бетиндеги үйлөрдүн баардыгы өрттөлгөн. Толугу менен. Азыр бул жерде баягы Кыргызстандын аскердик эмелери, Кыргызстандын милициялары, тергөөчүлөр иштеп, баягы осмотр кылып атышат. Мына үйлөрдүн баардыгы өрттөлгөн азыр. Бири дагы соо калган эмес. Бул жерде 80 үй күйгөн деп атат. Болгону мына жерде сайдын боюнда бир 9 үй аман калган мына бир. Анан мына жерде бир бала бакча бар экен. Ошол гана соо калган, калган мына бул сайдын боюндагы үйлөрдөн башка мына тоонун боорундагы, тоонун этегиндеги мына узун көчөдөгү үйлөрдүн баардыгы толук өрттөлгөн. Ошол. Эми бул өрттөөнү азыр мен өзүмчө эми болжолдоп атам, балким менин болжолум туура, балким туура эмес, бирок ушул жанагы Варуктан Кожалыга өтө турган жолду, былтыр сураган жолду бул ошо Капчыгайдын эли бербей койгондуктан эми ошону өрттөп болсо дагы кайрадан ушул жолду куруш үчүн ушул жерди тазалап атат деген менин болжолум бар. Балким мен адашып атам, балким туура, бирок
Азыр бардык кыймыл аракет ошого окшош. Анткени Аксайдан болгону 30дай үй күйгөн. Аксайдын боорундагы мына Бакай айылынан дагы 30дай үй күйгөн, 25-30. Жалпы алганда бул жакта бир 60-70дей үй күйүптүр. А бул жактан 80дей үй күйүп атат. Себеби мына жердеги ушул жанагы Варух менен Кожалыны бириктирүүчү жол ошол жолдо жайгашып калган. Ошол жолду бошотуш үчүн ушул жерди өрттөгөн деп болжолдосок болот. Менин азыр эми өзүмдүн версиям ушундай. Бирок абал ушундай. Муну азыр графика кылып так көргөзүп берген аракет кылабыз жакшылап. Бирок азыр сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн атайын үчүн чизип көргөзүп бердим. Ошол азыр эми көрсөтүп берем. Мисалы мына үй күйгөн. Көрүңүздөр. Мына сол тарабындагы үйлөр күйгөн. Мында көрүңүздөр. Андан аркы үй күйгөн. Андан аркы барды катар менен өрттөлгөн. Мына үй өрттөлгөн. Азыр мына жагы гана туттанбай калыптыр, ылдый жагы өрттөлүптүр. Мына үйлөрдүн бардыгы тоого чейин жетип өрттөлгөн. Мына үйлөрдүн бардыгы өрттөлгөн. Мына аркы үйлөр, мисалы мына үйдүн тамы бар экен, бул тамы да өрттөлүптүр. Кичинекей бир малкана окшойт. Ошонусу толук өрттөлүптүр. Өрт ушунчалык катуу болгон, мына жактагы ушул жапжашыл куптөп турган талдар дагы талдарга дагы тутанган. Анан алар дагы өрттөлгөн. Мына үй толугу менен өрттөлгөн. Тандырынан башка эч нерсеси калбаптыр. Мен муну азыр ошол жанагы Варух Кожалы жолун курууга жер бошоткон болушу мүмкүн деп болжолдоп атам. Мына үйлөр толугу менен өрттөлгөн. Бул үйлөр дагы толугу менен өрттөлгөн. Ушинтип тээ ушул Варухка жеткиче, ошол Тажикстан чек арасына жеткиче бардык үйлөр толугу өрттөлгөн тунел. Азыр көргөзүп берейин ошол көчөнүн башына чейин. Мына бул үй өрттөлүптүр. Мынау эч нерсе калган эмес да, бул кичинекей дүкөнчө болгон окшойт. Мунун дагы ошол тандыры гана калыптыр, башка эч нерсеси калбаптыр. Эми мына номер 5-чи үй дейт. Мунун дарбазасы ачык бекен, жабык бекен? Дарбазасы жабык экен, ичинен жабыптыр. Бул дагы өрттөлүптүр, тетигинде көрүнүп турат. Тетиги машина кайткан жерден нарагы Тажикстан. Андан нарагы. Мына үйлөрдү караңыздар. Эми иретсиз курулган, эми ар түрдүү болот. Бирок эми эч нерсе калган эмес да ошол курулуштардан. Мына бул үй өрттөлгөн, наркы үй өрттөлгөн, андан наркы өрттөлгөн, кыскасы бул жерде эч нерсе калган эмес. Мына жердеги столбаларды караңыздар. Мына столбалар дагы күйүп өрттөнүп жерге кулап түшүп калган. Мына бул үйдү караңыздар эми. Эч нерсеси калбаптыр. Дубалы гана калыптыр, сөлөкөт скелети гана калыптыр. Мына үй дагы өрттөлүптүр. Бул дагы өрттөлүптүр. Эми мен ушул жерде айта турган дагы бир сөз бар. Ушул жерден аркы азыр Варухту көргөзүп берейин. Варух деген эмне? Варух деген кайсыл жер дешиңиздер мүмкүн. Мына бул үй өрттөлгөн, тонолгон, эч нерсеси калган эмес. Варух деген тетиги турган Варух бул. Мына ушул турган, менин артымда турган чоң, мына карарып турган, мына агарып турган анча мынча имараттар баардыгы бул Варух. Бул Тажикстандын жери. Тажикстандын эли. Бул Кыргызстандын ичинде анклавда турат. Анан бирок бул бара-бара жылдан жылга кеңейип келе жатат. Кеңейип отуруп мурда айтышат, мына бул турган столбаларга жетчү эмес эле деп атат. Столбаларды минип андан ары өтүптүр. Анан кыргыздар айтышат, тетиги нараракта биздин илгери аталарыбыздын коюлган жайы бар эле, көрүстөнү бар эле дейт. Ошол көрүстөн дагы азыр келип Тажикстандын карамагына кирип калды эмнегедир дейт. Биз аны түшүнбөйбүз, кандайча болуп калды дейт. Азыр эми биз ал ошол ата энебиздин көрүстөнүнө бара албайбыз дейт. Азыр мына ушул таштардан аркы жагы Тажикстан деп айтылат экен. Мына ушул жерден нарага. Ушудан ылдый бүт ушул жанагы головнойго чейинки дарыянын бою ушул Капчыгай айыл толук күйгөн да дээрлик. Бир 9 гана үй мына сайдын боюнда өрттөлбөй калган, калганы толук күйгөн. Ошодон улам азыр баягы планды айтып берейин. План боюнча эми Варух
tun surağanı, Tajikistan surağanı mınday bolup atıptır. Tetigi varuk bolso, oşol varuktan tetigi baktın öydösü menen oşol ton boor menen mınandayınan ötüp, oşol kapçıgaydın üstü menen ötüp ıldığa düşüp, Kocaalı menen biriktirip, Kocaalıdan Naran'dan Tajikistan'a ötüp ketişmek. Az jardurular oldat, men daha çoşup kettim. Азыр ал жардыруулар жанагы ушул жерде калган, жарылбай калган жанагы айылдын ичинде калган гранаталар, жанагы снарядтарды азыр топтоп саперлер жардырып атышат. Анан негизи ушул ушудан өтүп, ушул Капчыгай айылынын үстү менен Кожалыга өтүп, Кожалдан нары Тажикстанга биригип кетмей план бар Тажикстанда. Ал ошол төрт көчө аркылуу өтөт. Төрт көчөгө эгер де бул жол бериле турган болсо, андан беш бетер төрт көчө күчүнө кирип, төрт көчөдөгү талаш. Ошондо анан кийин жанагы Кыргызстандын Лейлек району толук анклавда калуу коркунучу бар деп, муну ал капчыгайлыктардын корккону ошол, аксайлыктардын корккону ошол, аксайлыктар жерди бербейбиз дегенинин мааниси ошол. Бул жерди бербейбиз, бул жерден жол бербейбиз, муну ошол аксайдан өткөн жол менен өтө берсин деп. Аксайдан өткөн жол эмне? Аксайдан өткөн жол ушул эле капчыгайдан өтө турган жолго параллель эле жол өзү негизи. Ал жерде жол бар. Кыргыздар айтып атышат, бир машинага биз ташыргыткан эмеспиз деп атат. Бир дагы машинанын тоскон эмеспиз деп атат. Бир дагы машина эч тоскоолдуксуз күнү түнү каттап атат дейт. Эмне үчүн бул жактан дагы булар кошумча жол сурап атат? Биз ошону эч түшүнө албай табабыз акылыбыз менен. Деп мына кыргыз жарандары, мына Капчыгайдын, Аксайдын тургундары мына ушул суроону көп берип атышат. Кандай кылабыз деп. Эмне үчүн биз кайра-кайра эле аларга кабат-кабат жол беришибиз керек? Эмне үчүн деген суроону коюп атышат. Мен азыр Баткенде жүргөнүмө 4 күн болду. Алгачкы күндөрү качкындарды көрсөтсөм, андан кийинки күндөрү мына бул Карабак айылындагы күйгөн үйлөрдү көрсөттүм. Андан кийин мына Миңөрүктөгү күйгөн үйлөрдү көрсөттүм. Ал жакта 50 үй күйүптүр. Бүгүн эми мына бул Аксай, ушул Капчыгай айылдарындагы күйгөн үйлөрдү ошол тажик кол салуусунун кесепеттерин көрсөтүп отурам. Азыр эми мындан ары ушул мындан башка дагы ушу Кыргызстанга келтирилген зыяндарды көрсөтө беремин. Анткени мунун бардыгы далил тажик агрессиясынын далили. Тажик агрессиясынын тажик кол салуусунун документи десек болот. Мына ушул документтерди мен сиздерге көрсөтүп тура беремин. Эми мунун бардыгы керек. Мунун бардыгы такталыш керек, мунун бардыгы элдин үнү угулуш керек, элдин мүдөсү, элдин көйгөйү ачык айтылыш керек. Бар болуңуздар, ушул каналга катталып, көрүп туруңуздар, маалыматтын тазасын, тагын, жеринен алып көрсөтүп бергенге күчүмдү жумшай берем. Жүрүңүздөр.